бүгүнкү жума күнү жалпыбызга жума күндү жаркырап чыккан күндүн нуру жалпыбызга тегиштесин. Ал эми албетте биз бүгүнкү таңыбызды көнүгүүлөр менен баштайбыз. Студиябызга Чолпон айым келип калды. Саламатсызбы? Саламатчылык. Кутман таңыз менен. Рахмат силерге да. Намаскар. Намаскар. Кандай жүрөсүз? Эң сонун өзүңөр. Сол жакшы. Кудайга шүгүр. Биздики дагы жакшы. Кудайга шүгүр. Шүгүр, шүгүр, шүгүр. Азыр эмне кылабыз? Көнүгүүнү машыкпайлыбы? Отуруп жасап көрөлү. Отуруп жасайбыз. Келиң сана мен бул жакка жүрөйүн. Кайлы болот силерге. Чолпон жерин алдына отуруп алсаң да болот. Эми кандай жеңил эмес па турса деле болот. Биз мен дагы отурсам болот. Эми сен ойлонуш керек. Оорчулукту жарат коюшу мүмкүн. Ал мындай дагы йога бар. Парна йога деп коет, акробатическая йогалар бар, шундай эки киши жасайт. Бир эмеке көрсөтүүлөрдү бир кесиптеш менен келип көрсөтөбүз. Эки киши менен мисалы жарыңар менен кандай йога асаналарын жасасаңар болот. Сизге окшоп отуруш керек пе азыр? Ушундай отурсаңар жакшы болмок да. Бир аз бутун чечип кайра боосун байлабайлы ушундай. Ушундай эле отура бер анда. Келиңиз анда. Жана Манас ширден көнүгүн жасайлы. Ооба. Биринчи буттарыбыз кыймылсыз. Жөн эле көкүрөгүбүздү дем алып. Көкүрөгүбүз. Анан кайта аркабыз менен. Бурап, ушундай бир аз. Ойгоно баштайбыз. Отуруп кара жорго билейбиз. Жакшылап ойгонуш керек болуп атат. Кара жорго музыкасы гана жетишпей турат азыр. Эми колдорубузду кесилиштирип, кошунабыз кармалайбыз. Кармалайбыз? Кармалайбыз. Мында жетебиз да. Кармалабайлы го эми жөнөн жет. Кантип кармалайбыз деп отурмун. Мен жолбон жеге жеттим. Кеттик, дем алдык, дем чыгардык башка көзү. Мисалы кеңседе отуруп жазсаңар, экинчи отурушту коюп коюп, ушундай амалды кылсаңар болот. Бир аз кеттик. Эми дем алдык, түздөндүк. Эми дем алдык, дем алдык. Дем чыгарып, колдорубуз менен үйдө тартылып, чокубуз менен тартылып, көчүбүз менен жерге жабышып, түзөнүп, ушундай амалда бир 30 секундчу отурабыз. Кулактарыбыз жабышат. Акырындан дем чыгарып, дем алып. Эс алдыңарбы? Кеттик. Эми бир колубузду ичибизге коебуз. Азыр 3 ритм менен дем алабыз. Бул биздин өпкөлөрүбүздү тазалайт. Андан сырткары эгерде мисалы сасыкмы башталып атса, ошол симптомдор кете баштайт. Эң негизгиси акцент дем чыгарганда болуш керек. Атайын ичиңерди кысып дем албайсыңар. Ийиндерибизди кыйнап көтөрбөйбүз. Анан мурдун сосуддарын кыйнабайбыз. Мындай амалда. Ялдын яс. Ойгон аштадың го дейм. Кеттик эми бир аз тездетебиз. Ийинди атайын көтөрбөйсүң. Мен өзү көтөрүлүп атпайбы, мен көтөргөн жокмун. Кеттик эми бат-баттан. Көпчүлүгүн. Болдун яс. Ич менен дем аласыз ушундай. Жана күчүктөр болот го. Ооба, эң туура ошол күчүктөр. Ооба, ошондой окшош болот. Биздин өйдөнкү өпкөлөрдүн альвеолдору тазалат ушундай. Эми Арстанды тарап коелу. Нияз аны оңсуз кылып койду бир аз. Арстан кылып коелу. Мышык эми арстан болот. Ойгонду го дейм Нияз. Арстандыкыларда көкүрөбүз түп түз, анан 5 жолу азыр арстандай өкүрөбүз. Биздин тилибиз. Арстандар катуу өкүрөт бирок. Бул биздин нервдерибизди тазалайт, какырыктар кете баштайт. Андан сырткары биз деген аябай өзүбүздөн эч нерсе тартынбаганда эр жүрөк буруп алабыз. Кеттик. Мына биздин көрүүчүлөрдү дагы чакырабыз азыр. Кеттик. Чогуу экрандын алдында үйдөгүлөрдү бир аз коркуталы. Коркуталы кеттик. Дагы эки. Ниязга аябай жакын окшойт. Нияз бир жолу айтып берген, үйүндө кылып атканда күчүү качып кетип калды. Чоң эле ит болчу. Күчүк эмес, ит беле. Ооба, ит болчу.
қырзам айдыгдай уязына қачып барып кеп кеткенде таң қалдым. Ушундай көйнөгөлөрдү офистанга салат кенседен. Анан соңку сугулуп көзүгө бир көйнөгү жасап коём. Көздө булчуңдар бар экен. Көздө чыгарып кайра киргизесиз. Ооба. Көздө булчуңдар бар экен, унутпайбыз. Кандай кылабыз? Булчуңдар бар экен, унутпайбыз. Көздө жаптык. Биринчи ушалап колдорубузду жылытып, анан колду такап, бир аз эс алдырабыз. Характерин, көздүн ичин. Бүт булчуңдар деп салдырабыз. Эми жапкан көзүбүз менен эле характерибизди өйдөй алды. Оңго солго тегеретип. Катуу-катуу кысабыз, аябай катуу кысып туруп, анан кескин түрдө ачыйбыз көзүбүздү. Ачтык. Нияз жаңы ата болгону билинип атат да, аябай балдар менен ойнойт болуш керек. Эми бир аз эс алдырып кайта келе салдырабыз. Болду. Ушундай амалда компьютер менен киберди эмес азыр көпчүлүк төрөт. Күндөлөштөйт ушундай кыймылдарды кылыш керек, анткени бир чекит эле тиктей бергенде биздин булчуңдарыбыз чарчайт, талыйт. Ошон үчүн көздү жумуп, бат-баттан көздү жумуп, ачып-ачып анан кескин түрдө дароо деп ачабыз. Эң сонун жакшы маалыматтарды бердиңиз, биздин ойгоно алышыбызга дагы чоң жардам тийгиздиңиз. Биз ойлойбуз, биздин көрүүчүлөр дагы азыр биз менен чогуу ойгонуп, кичине болсо дагы бүгүнкү күнгө даяр болуш керек. Чоң рахмат сизге. Сизге да рахмат. Ден соолукта болуңуз. Намаскар. Намаскар. Кечээ бөлүп өтөбүз. Сөзсүз.